Her bir nerse öz ığı jana adebi menen atkarılsa öz körkünü çıkat emes pe. Bekerden kırgız eli adam körkü adep dep aytkan emes. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн Замана студиясы сиздерге тамактануунун адеби тууралуу баяндап бермекчибиз. Кыргызда тамактануу өзүнчө маданият катары каралып, көчөдөн же туш келген жерден тамактануу жат көрүнүш болгон. Ошондуктан тамактануу үчүн дасторконго чогулуу биринчи адеп болуп эсептелет. Дасторконго коюлган тамак адал болуш керек. Тактап айтканда, ак эмгек менен табылган. Тамактанууда дагы Улуулар биринчи дасторконго кол сунушат. Андан кийин гана кичүүлөргө алганга уруксат. Ана чайды дагы сунганда улуулата, тамактын баарын ушу улуулата сунулат да. Топуксуздун курсагы тойбойт демекче, колдо барга каниет кылып, дасторкондогу ырыскага шүгүр келтирүү да тамактануу адебине кирет. Тамактанар алдында үндү сырттан кылып, бисмиллахи рухмани рухим деп айтуу. Мунун мааниси мээримдүү жана ырайымдуу жараткандын аты менен баштаймын дегенди түйүнтөт. Ал эми тамактанып бүткөн соң жаратканга шүгүр деп айтуу зарыл. Бул дүйнөнүн элинде мындай жок, кыргызстандын тамактануундай. Мисалы, жанагындай мал союлганда, же болсо кой союлганда, ар бир жиликтин өзүнүн тиги бере турган кишиси бар да. Маанисы бар, шочо, ар бир жилик. Мисалы, баш кимге берилет, жамбаш кимге берилет, мисалы, жана жиликтер кимге берилет, ошонун баарын билишкен да. Мындай эч бир дүйнөдө эл жок, мындайчы баягы ар бир жиликтин өзүнүн баягы тиги маанисине карата ошол жанагы устуканды бөлүштүргөнчү. Айтмакчы, тамактанарда мурдада тамактанып бүткөндө да колдорду жууу керек. Ал эми тамактануу учурунда оң колду көбүрөөк иштетип, сол колду жардамчы катары гана колдонуу зарыл. Илгери кыргыздар тамакты кол менен жеген. Анткени себеби ал кезде бул вилка же кашык жоктугунан эмес, а балким ал кезде бул маданият катары эсептелгендиктен. Ушул жерден бир нерсени белгилей кетсек, дарыгерлердин изилдөөсү боюнча адамдар тамакты кол менен жесе бул пайдалуу болот экен. Анткени себеби колдогу тамактын температурасына жараша кол ашказанга сигнал берип, ал эми ашказан ошого жараша ыңгайлашат экен. Кыргыздын каада салтында дасторконду карап чүчкүрүү, тамак ашты ашыкча коюп, нандын күкүмдөрүн ысырап кылуу да туура эмес. Ал эми тамактануу учурунда коркунучтуу же табитти буза турган сөздөрдү сүйлөө адепсиздик. Андыктан тамак үстүндө жалаң гана жакшы сөздөрдү сүйлөшүп отуруу зарыл. Акчолтой Аскаралиулу, Тимур Кожомжаров, Замана студиясы.